Кыргыз Республикасынын эгемендүүлүк майрамы. 1991-жылы Жогорку Кеңештин кезексиз жыйналышында Кыргыз Республикасынын мамлекеттик эгемендүүлүгү жөнүндө декларациясынын токтомун кабыл алган. Ушул тарыхый фактыга байланыштуу Кыргыз Республикасы көз каранды эмес суверендүү демократиялык өлкө болуп жарыяланганына туура 31 жыл толуп отурса, 1991-жылы жарык дүйнөгө келген балдар бүгүн 31 жашка чыгып жатышат. Быйыл Кыргыз Республикасынын эгемендүүлүк алган күнүнө 31 жыл толуптур. Аны менен улай менин жашым да 31де. Кыргыз Республикасынын эгемендүүлүк алган күнү менен жашташ болгонума сыймыктанам. Андыктан жалпы кыргыз элин эгемендүүлүк майрамы менен куттуктаймын. Шайырбек Тагаев 1991-жылы Лейлек району Айбек айылында жарык дүйнөгө келген. Ал Борборубуздагы Жусуп Баласагын атындагы Кыргыз мамлекеттик университетинин филология факультетин аяктап, студенттик жылдардан тартып эле эгемен мекен, ата эне туурасындагы ырларды жазган. Жаным энем, мээримиңден гүлөнүп, сен бар үчүн бүтпөйт бактым түгөнүп. Ак калпак жан, тоолор турат кулабай, сенин гана кайратыңа жөлөнүп. Жаным энем, сени неге теңейин, жаштыгымды алчы сага берейин. Эне, сага күн нурунан жыпжылуу ырларымдан көйнөк тигип берейин. Көктү карап ойго батып жатамын, бүтпөсө деп бул турмуштун сапарын. Эне, сенин жаштыгыңды уурдаган мезгилге да, турмушка да капамын. Акын жана журналист Шайырбек Тагаев студенттик жылдардан Нур Борбор академиясына үзбөй катышып, акын Турар Кожомбердиевдин ырларынан таасир алган. Ошондон бери «Сөздүн гүлүнөн ыр курап», «Дүйнө сенин кучагыңдай кең эмес» деген ыр китеби жарык көргөн. Билбейм, мынча турмушту көп ойлодум, ый күлкүгө, жаштыкка эч тойбодум. Өтүп жаткан жашоо менен ишим жок, бала кездей келет азыр ойногум. Сүйүү таптым, досту касты сыйладым, өлбөстүккө бүтпөйт такыр жыйганым. Жаш балача эч тартынбай буркурап, дал ошентип келет азыр ыйлагым. Ойлор арбын шардай учкан үйлөнүп, күндөр өтөт өзүн өзү сүйрөлүп. А мен азыр ыйлабайм да, ойнобойм, жашаганды калган окшойм үйрөнүп. Суулары көп, шоокуму күч жарыккан, куштары көп келген кай тараптан, ак мөңгүлүк көктүрөгөн зоолору эгемендүү жерди бизге жараткан. Жалпы эл журт эркиндикти белгилеп, көктө тубуз көңүл улап желбиреп, алтын өңдүү буудай бышкан талаалар, эгемендик элге кубат, дем берет. Суулары көп, шоокуму күч шараккан, куштары көп келген ар кай тараптан, ак мөңгүлүү көк тиреген зоолору эгемендүү жерди бизге жараткан. Жалпы эл журт эгеменди белгилеп, көктө туубуз көңүл улап желбиреп, алтын өңдүү буудай бышкан талаалар, эгемендик элибизге дем берет. Бал жыттанат бөксөрбөгөн кымызың, айдыкындай нуру болот жылдыздын. Бөлүнбөгөн эки жакка эч убак, бир жүрөктөй жаны бирге кыргыздын. Кырмандарга кызыл алтын дан толсун, ар бир кыргыз жүрөгүнө нур толсун. Элин баккан эр Манастын урпагы, эгемендик майрамыңар кут болсун.